Кагылдык, согулдук. Талант, биз деген КТРдин астында канчалаган күндөрүбүз өткөн сагалап, өзүбүздүн талантыбызды көргөзө албай, мынтип КТРдин оозунда көп күнүбүз өттү. Кийин заман алмашты. Кудай Тааланын калыстыгы, берешендиги, азыр өзүмдүн колумда бир КТР жүрөт азыр. Ютуб каналым бар, Инстаграмым бар, мен эч жака эме кылбайм, ошол жака талантымды тартуулайм, өндүм, өстүм. Ошол жакта ырдайм, элге көргөзгүм келген нерсени көргөзүп жүрө берем. Ошентип отуруп баптистти көрдүк, теңирчини көрдүк, сотту көрдүк, жахил жашоону көрдүк, Абу Бакир жашоону көрдүк дегендей. Ошонун баарын көрүп отуруп, заман өтөт экен, коркуп кайда барабыз, по любому корксоң да кое берет, коркпосоң да кое берет. Менин принцибим ушундай азыр. Президентпизби, кайырчыбызбы, баары бир өтөбүз. Айтчыңды айт, айтпачыңды айтпа, жашай берели.